Биздин кезектеги элементибиз бул тегерекчени тартып, үстүнө ушундай куйругун чыгарабыз. Куйругу баш жагынан чыгыш керек. Эске алыңыздар, бул О тамгасына гана колдонула турган элементтер. А тамгасы менен адаштырып албаңыздар. А тамгасынын элементтери өзгөчө башка болот. Ал жөнүндө дагы кошумча тамгаларды өткөндө маалымат берем. Бул О тамгасындагы элемент. Кийинки элементибиз бул жогорудан төмөн карай чоң түз сызык алып түшөбүз дагы илмекти солго карай чыгарабыз. Бул элемент дагы баш тамгаларды жазууда колдонулат. Бул элемент ар дайым керек болот, ошон үчүн эрежеси менен сулуу жазып машыгабыз. Кийинки элементибиз бул тамгалардын баш кийимдерин тартабыз. Баш кийими деп элестетип балдарга түшүндүрүңүздөр. Бул кайсы бир тамганын баш кийими. Ушундай элементте жазылат. Сабактардын жүрүшүндө кайсыл тамганын баш кийими экенин айтып өтөм. Бул дагы бир тамганын баш кийими. Эске алыңыздар, баш кийимдер үстүңкү сызыктын үстүнөн жазып башташыбыз керек. Үстүңкү сызыктын үстүнөн. Астыңкы, анан үстүңкү сызык бар.